Шаар кеңештин төрагасы. 1 миллиард 400 миң, 400 миллионгобу? Общий кылып кетип, мындай. Примерно эсептедиңер да? Мындай эсептедик да покачы. Ошого эмнелер кирип атат эми? Жалпы 12 проект. Анын ичинде баня, развлекательный центр, арка, кире беришинде арка, чыга беришинде эме, фотозона, этнокомплекс бар бир. Салам. Биздин бир эле максатыбыз менен келгенбиз. Мен сиздерге дагы айткам, бул урматтуу президентибиздин койгон тапшырмасы, бул Балыкчы шаарын өнүктүрүү, Балыкчы шаарынын толугу менен мына инфраструктураларын түзүү. Ушак сөздөргө, башка нерселер менен алектенгенден алыс бололу. Жакынкы күндөрү өзүм айткандай эле, буюрса, мына Балыкчы шаарындагы, чынын айтышыбыз керек, акыркы жылдары эч кандай мындай көңүл бурулбай калган экен. Биз убагында ушул жерде кичинебизде жүргөнүбүздө мына мясокомбинаттан тайтабыз, тайэнебиз элеватордон ун ташып, сонун жакшы шаар болгон бул жер. Бүгүнкү күндө эч жери мындай каралбай калыптыр. 12 багытта, буюрса, иштерди жүргүзөбүз. Бул жерде жолдордун, буюрса, бүгүн баардык техникалар келди. Мына жолдордун 2-3 күндүн ичинде, азыр биринчи, азыр бүгүн дагы кыдырып көрөбүз жолдорду, элдерге шарттарды түзөбүз, тротуарларды баардыгын заманбап асфальт менен басып, мына ушул шаардын бир көркүнө чыгарабыз. Экинчиси, бул көрктөндүрүү. Андан сырткары этнокомплексти, биздин балдарыбыз, жаштарыбыз эс ала турган бир жакшы бир борбор салабыз деп атабыз. Балыкчы шаарынын айлампа жолун, круговойун билесиздер, толугу менен жакшынакай кылып туруп реконструкция кылабыз. Андан сырткары мына билесиздер, Бишкек шаарында биздин Ынтымак Ордонун көчөсүндө биз освещениялар коюлган жаңы түрдө. Мына азыр уже келди Балыкчыга, буюрса, кирип келди. Бул центральный көчөбүздү толугу менен мына ушул жарыктандыруу, ушул системаларын коебуз. То есть мындай айтканда, өзүңөр бир 2 ай, 3 айдын ичинде толук кандуу сөз менен эмес, иш менен мына жасалган жумуштарды күбө болосуңар. Балыкчы шаарынын баардык шарттары түзөбүз. Мектептер, чынын айтыш керек, эскилиги жетиптир. Көп жерде мектептер салынган эмес, бала бакчалар жок. Мына ушул мектептерди дагы, буюрса, жаңы мектептерди салабыз. Азыр бүт биздин бала бакчадан баштап туруп окуу жайга чейинки мына ушул шаарда окуган жаш балдарыбызга биринчи очередь шарттарды түзөбүз. Андан сырткары бүгүнкү күнгө чейин укук коргоо органдары мына баардык нерсени текшерип көрүп, мыйзамсыз иштер кылынган болсо, мына ошолор баардыгы, мен башында эле айткам, мыйзамсыз акча каражаттар туура эмес пайдаланган болсо, анда мыйзам чегинде жоопко тартылат. Эң негизги маселе, урматтуу Балыкчы шаарынын тургундары, бизге урматтуу президентибиз тапшырма койгондон кийин, өзүңүздөр жакшы билесиздер, Балыкчы шаарын жакшы бир шаарга айлантышыбыз керек. Көп маселе бар. Сиздер жардам беришиңиздер керек ынтымак менен. Ынтымак бар жерде береке болот. Бүгүнкү күндө ар бир кирген турист мына ушул Балыкчы шаарына киргенде суктанып өтө турган болуш керек. Буюрса, выходной күнү, воскресенье күнү Балыкчы шаарында 12 этаждуу ипотекалык үйлөрдүн курулушуна старт беребиз. Мына 2 күн, 3 күндөн кийин, буюрса, сиздер менен биргеликте ушул жерде 5000 квартира, бүгүнкү күндө бир бөлмөлүү, эки бөлмөлүү, үч бөлмөлүү үйлөрдүн курулушу башталат. Азыр дагы бизде мына толук кандуу балдар келишти. Бир убакта аз эле жер, мэрия аз эле жер бөлүп берип койгон экен. Ал жерди биз Араб өнүктүрүү фондунун, билесиздер, акча каражат которулган үй куруу боюнча. Мына ушул жерге ипотекалык үйлөрдүн. Санын көрсөтүп, биз Араб өнүктүрүү фондуна бергенбиз. Алар даярдык көргүнчө, мамлекеттик ипотекалык компания жанында деле дагы мынакей мэриянын өзүнүн жери бар экен. Мэриянын жери болгондон кийин жалгыз бир адамдын колуна кетпеш керек, бул элдин жери болуш керек. Ошон үчүн ошол 5000 үй бүлө, кудайым буйруса, эмки жылы күз айларында толугу менен мына ушул Балыкчы шаарына үйгө муктаж болгон биздин жарандарыбыз мына ушул жерге кирет. Мен сиздерге кепилдик менен айта алам. Бул уже, кудайым буюрса, көрүп атасыздар, ипотекалык үйлөрдү баардык республика боюнча биздин урматтуу президентибиздин тапшырмасынын негизинде баардык жерлерде тапшырып келип атабыз. Мына, буюрса, жылдын ушул айдын аягында Каракол шаарында дагы үйлөр тапшырылат, ипотекалык үйлөр. Андан кийин уже Чолпон Атада салынып атат. Мына Балыкчыга элге дагы сөз бергенбиз. Мына ушул воскресенье күнү, буюрса, бул жердин курулуш иштери башталат. Андан сырткары, урматтуу Балыкчы шаарынын тургундары, мына ушул жерде жетекчилер отурат. Мындан кийин бул жерде баардык нерсе ачык айкын болот. Урматтуу биздин УКМКнын төрагасы Камчыбек Кыдыршаевич мына бүгүн эртең менен жыйын өткөрдү. Жакын арада, кудайым буюрса, өзү дагы келет. Камчыбек Кыдыршаевич Балыкчы шаарында бир дагы тазалыкта техника жок экен, бир техника жок экен таза, жаңы. Мына Камчыбек Кыдыршаевич өзү 100 миллион Балыкчы шаарына ошол спецтехникага акча каражат бөлдү. 2-3 күндүн ичинде, 2-3 күндүн ичинде ал акча каражат келип түшөт. Камчыбек Кыдыршаевич ушул акча каражатты Балыкчы шаарына 22 жаңы спецтехниканы мына ушул жерге, бизге түз заводдон, Кытайдан келип туруп бизге келет. Бул дагы мына жолдорубузду оңдоп, баардык жарыктандыруулар бүтүп, кудайым буюрса, мына ушул техникалар, мен ойлоп атам, бир айдын ичинде азыр келип калса, мына ушул шаарыбыздын тазалыгы эң биринчи, экинчиден, дайыма жуулуп туруш керек асфальттар. Баардык бүгүнкү күндө мына өнүккөн мамлекеттердин катарындай кылып туруп эле мына ушул шаарды, ушу шаарга айлантышыбыз керек. Соңкөл микрорайонунда дагы бир спорт комплексинин курулушун баштайбыз. Балдар үчүн мындай оюн зоок борборун курабыз. Андан сырткары, жакшы, мына ушул Бишкекке барганда баардыгыңар билесиздер, банный комплекс бар. Мына ошол эле Сүмбүл деп коет Бишкекте, ошол эле башка банялар бар. Мына ошого окшоп туруп, заманбап, аялдардыкын өзүнчө, эркектердикин өзүнчө кылып туруп шартты түзөбүз. Ошондо бул нерсени эмне үчүн айтып атам, билесиздер, мурун каралбай калган ушул шарттарды түзүп, биз азыр тез аранын ичинде сиздерге 4-5 айдын ичинде бир жыйынтыкты, жаңы жылга чейин жакшы жыйынтык көрсөтүп берсек, ушул балдарыңыздарды дагы Бишкекке алып барбай, ушул жерде мына баардык шарттар түзүлсө, ушул кеткен акча каражат ошо Балыкчынын өзүндө эле калат. Балыкчы, мындай айтканда, Кыргызстаныбыздын эң өнүккөн шаарларынын бири болуш керек. Бул сөз менен эле эмес, кудайга шүгүр, биз жасап келатабыз. Кудайым буюрса, бул нерсеге баардык мүмкүнчүлүгүбүз дагы, күчүбүз дагы жетет. Мына сиздер менен биргеликте, ынтымак менен мына ушул мэрге коюлган тапшырма, буюрса, бул айттым, эртең менен кечке чейин, түнү менен күн уктабай иштейт. Эч кандай баардык курулуштарды текшерип, бүгүнкү күндө мына сиздер менен биргеликте ушул шарттарды түзөбүз. Анан мен дагы бир нерсени сиздерге баса белгилеп кетейин. Акча каражаттын баардыгы контролу биздин урматтуу Камчыбек Кыдыршаевичтин уже көзөмөлүндө. Бир сом келеби, расходтору, качествосы эптеп эле жасап коймой эмес. Мына ошо мен сиздерге айтып коеюн, бул акча каражат боюнча эч кандай бир жанагы мүмкүнчүлүгү жок, өзү каалагандай. Расход кыла турган нерсе жок. Мен сиздерге ошону ачык эле айтып коеюн. Эмне үчүн дегенде, баардык жерде көрүп атабыз, көрүп атасыздар. Мына кечээ дагы Кара Балта шаарынын мэри, баягыда көрдүңүздөр, Шопоктун мэрин көрдүңүздөр, Токмок шаарынын мэрин көрдүңүздөр. Ошон үчүн ошондой болбош үчүн баардык сметалык, анын үстүнөн УКМКнын кызматкерлери, урматтуу биздин Камчыбек Кыдыршаевич тапшырма берем деди, баардыгы көзөмөлдөп турат. Мына, анан мына сиздердин, элдин көзөмөлүндө болот. Эл көрүп тургандан кийин эч нерсени жашыра турган нерсе жок. Биздин бир эле максатыбыз бар. Биздин бир максатыбыз: Балыкчы шаарын, кудайым буйруса, ушул Лас Вегас эмес, өнүккөн шаарлардын катарына киргизүү, баардык шарттары менен. Баардыгы Балыкчыдан качпай, Балыкчыда жашайм деген, Балыкчы шаары дегенде мындай гордость менен айта турган бир шаарга алып келебиз. Акча каражат, мен сиздерге дагы бир жолу айтып кетейин, буюрса, 1 миллиард сом башталышына биздин урматтуу президентибиз өзү бөлүп берип атат. Камчыбек Кыдыршаевич азыр айттым, полный спецтехникаларга бөлүнүп берип атат. Билесиздер, котельныйңардын бүгүнкү күндө баардык трубалары алмашылып жасалып атат. Автовокзал боюнча, билесиздер, бүтүп калды. Анан көлдүн жээктерин дагы азыр элдик пансионат кылабыз. Дагы бир жерде элдик пансионат, бүт шарттарын түзүп беребиз. Мына ошол жерде мэриянын балансында болот, элдер эс алганга дагы шарттарды түзүп беребиз. Мындай нерсе, урматтуу жыйындын катышуучулары, 30 жылда дагы бирөө жасап берген эмес. Ошонун баардыгы биз урматтуу президентибизге ыраазычылык билдиришибиз керек. Мына өзүңөр иштерди айткандай эле көрөсүздөр, мына Балыкчы шаарына дагы убакыт саат келип жетти. Мен унутуп калыпмын, мына ушул Камчыбек Кыдыршаевич берип аткан спецтехникалардын ичинде, андан сырткары Балыкчы шаарына 10 автобус бар. Бул ушул 10 автобус жаңы электроавтобустар, мына шаардыктарыбызды көрүлүт этет. Мындан ары жеке менчик деген болбойт. Мына ушул мэриянын балансында мамлекеттик автобустар. Мына көрүп атасыздар, Бишкекте деле бир ызы чуу болгон жаңы автобустар келгенде маршрут менен. Биз качанга чейин илгерки Советтер Союзундагы убакыттан арылышыбыз керек? Азыр 21-кылым. Мына ушул 10 автобус дагы келет, үч линия деп атат, уктуңуздар. Мына сиздерди мына ушул мамлекеттик бүгүнкү күндөгү мэриянын автобустары курулит этип туруп, сиздерди жеткире турган жерге жеткирет.